Арбагыла урматтуу көрөрмандар, негизи эле ар бир майрамды белгилөөнүн максаты болот. Мына ошол 8 март аялдардын эл аралык майрамынын белгилөө идеясынын башталганына 115 жыл болуптур. Ал эми Бириккен Улуттар Уюму кабыл алганына 50 жылга жакындап калыптыр. Мына ошол убакыттан бери ушул аялдардын эл аралык майрамын белгилөө максаты толук ишке ашты деп ойлойм. Себеби деги эле адамзат баласында жалпы эл аралык майрамдардын ичинен эң орчундуу майрамдардын бири ошол 8 март майрамы. Максаты ишке ашкан эң сонун майрам. Себеби бүгүнкү күндө бир мезгилде аял заты ушунчалык кордолуп, кемсинтилип, басынтылып, 18-16 саат иштетип эркектерден 2 эсе аз айлык акы берип кемсинтип келген болсо, бүгүн аял заты үй бүлөдө дагы, коомдук иштерде, мамлекеттик иштерде дагы аял заты эркектерден кем эмес. Айрым учурда үй бүлөлүк маселелерде ашса ашык укуктарга ээ болду да. Муну турмуш далилдеп атат. Тойлордо, аштарда ал турсун аялдар айрым бир жаңы салттарды киргизип атат. Аялдардын демилгеси менен. Жаңы салттарды дегеним дасторкондорду меймандостук салтын байытууда, карым-катыш, нарк, адат көрүнүштөрүн жасоодо аялдардын активдүүлүгү көп экенин көрүп турабыз да. Мына ошол аял затына, деги эле эне затына арнап мен бир ыр жаздым, мен ошону окуп берейин. Жазды көрккө бөлөп турат аялдар. Көрчү кандай сонун жазгы бул майрам, күн көкөлөйт айланага нур жайган, гүл кучактап алган бардык айымдар, кубаныч бар жүздөрүндө жылмайган. Аял затын көздөй жакын бастырып, жакшы сөздөр жаасын бүгүн жакшылык, куттуктайлы арнап букет гүл сунуп, суусундукка ачып шампан аттырып. 8 март керемет гүл жайнап, көдөндөргө арзуу сыйбай ыргайнап, үйдүн кутун сактап келген мээримдүү энелердин жүздөрүнөн нур жайнап. Аялдардын жан дүйнөсүн кубантар, канча акындар жазган дастан баян бар. Жаз аялдын сулууласа келбетин, жазды көрккө бөлөп турат аялдар. Сөздүн гүлүн иргеп алып, аярлап, дастан кылып, канча жазсам баяндап, ошончолук таазим кылып силерге, таазим кылам силерге, элдин кутун сактап келген аял зат. 8 мартыңар менен урматтуу аялдар, энелер, апалар, эжелер, жеңелер, карындаштар.